Бүгүн санариптик билими бар адамдар эмгек рыногунда абдан керек. Ал эми жаңы технологиялар жашообуздун баардык тармактарында колдонулуп жатат. Мен Америкада чоң айти компанияда бир нече жыл иштеп жана өз өлкөмдө айти секторду өнүктүрүү үчүн Кыргызстанга кайтып келгем. Бирок ошол эле учурда айти адистер жетишпей жатканын байкадым. Биз кыска мөөнөттүү айти курстарды ачып, көп убакыт өтпөй эле алар популярдуу болуп калды. Суроо талаптын өсүшү менен кызматтарыбызды жана айти продукттарыбызды кеңейтүү жана жакшыртуу үчүн бизге жаңы маалыматтар жана билимдер керек болду. Мында бизге Accelerate Prosperity программасы жардамдашып, окуу жана тажрыйба алуу үчүн уникалдуу мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берди. Мен өзүмдүн бизнесим үчүн өтө маанилүү болгон көптөгөн жаңы нерселерди үйрөнүп, тажрыйбалуу тренерлерден эң мыкты колдоо алып жана жакшы бизнес байланыштарды түздүк. Эми биз жаш өспүрүмдөрдү жана улуураак окуучуларга көп жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзүүгө даярбыз. Accelerate Prosperity'нин жардамы менен биз көбүрөөк класстарды ачып жана айти продукттарын иштеп чыгарабыз. Бул өлкөбүздүн санариптик экономикасынын өнүгүшүнө салымыбыз болот.